Рахмат, мен жана комитетте да сүйлөгөн жок элем. Мен эми ачык эле айткым келип атат да, Адылбек Алишевич. Элде да ушундай азыр сөз болуп атат, бул баягы айтылчу эмес беле, техникалык өкмөт дегендей. Силерди деле бир техникалык админдей эле сезип атамын да чынында. Азыр жоопторуңузду да уктум. Жана убада кеч кабминдей эле болуп атасыз да, жалаң убада эле берип атасыз да. Мынтем антем эми аны убакыт көрсөтөт. Баягы сиз менен көптөн бери иштешип калдык. Териңиз пилдикинен да калың сиздики. Былк этпейсиз да. Ар бир сөзгө жасайм, убада берип эле келесиз да. Анан мунугу өзүңүздүн курамыңызда аял кишилерден кызматка аласызбы, министрлерден? Орун басарларыңызга, министрлерге аялдар азайып эле кетип атат да. Сиздин планыңыз барбы? Азыр өкмөттүн курамын өзгөртүү боюнча менин планым жок. Мына жаңы финансы министрлиги, экономика министрлиги, мен орун басарым келди. Ушул курам менен биз иштей алып барабыз. Анан эмне үчүн сурап атамын, түшүнүктүү. Жооп бербей эле коюңуз. СОС тармагыңыз абдан слабый звено болуп атат да. Билим берүү тармагына эл наразы. Саламаттык сактоо тармагында өтө проблема көп. Муну кандай карайсыз, бир Кудай билет, билбейм. Анын жообун деле уккум келбей, себеби түшүндүм. Сиз эчтекеге жооп бербейсиз. Жакшы аткаруучусуз, албетте жакшы орун басар болуп жүрөсүз. Бирок жетекчи катары менин купулум толбой турат бул сиздин бүгүнкү келген составка. Данияр Жолдошевич, эмнеге баратасыз? Эмгек китепчеңизге вице деп жазылсын деп эле баратасызбы? Сиз өзүңүздүн ордуңузда отурган киши элеңиз да. Жооп бериңчи. Эмне орун басарларыңыздан жок бордуңузга жакшы жетекчи орун басарларынан көрсөтүп кетет эле. Баткенден бир да министр чыккан жок. Жок, эмнеге Баткен облусунан жок? Данияр Жолдошевич, жооп бериңиз. Эмнеге баратасыз? Камила Абдразаковна, биз мамлекеттик кызматкербиз. Каяктан кызмат кыл десе, ошол жактан кызмат кылабыз. Ошон үчүн кызмат кылганга каяка жиберсе, ошол жактан даярбыз. Данияр Жолдошевичти, Бакыт Төлөмүштү экөөнү тең мен сунуштадым. Менин сунушум менен булар кабыл алышты. Мен экөөнү тең, Камила Абдразаковна, экөөнү тең жакшы билем. Ишти алып кетет. Бул Бакыт Төлөмүш жаңы келип атпайбы бүгүн? Жаңы кечээ эле чечилди да мунуку. Ошон үчүн кээ бир балким сурооңуздарга бүгүн жооп бере албай атат, бирок эртең бирси күнү келгенде толугу менен жооп берет. Эми ал келе аткан кандидатуранын базовый, фундаменталдуу кесиби дагы экономист эмес экен. Кандай кылып бул эми макроэкономиканын кичине түшүнгөн киши барыш керек да ал жерге. Данияр Жолдошевич ордунда эле калганы дурус болчу да. Мен сунушум бул. Мен силерге оюмду айтып коеюн. Анан мынагу мен медицина тармагы жөнүндө эми айтпай эле коеюн. Ветеринария тармагы жөнүндө бүгүнкү күндөгү абалды билесизби? Бруцеллез, эхинококкоз деген оорулар бар. Жылдан жылга 2 эсе эле өсүп атат. 23-жылы 855 адам ооруптур бир жылда. 10 айда эле 1016 адам ооруп атат. Эхинококкозду айтпай эле коеюн. Ал 2 эсе өсүп атат. Буга кандай чара колдоносуз? Бул адамзаттын тагдырына ройлу зор тармакта. Ветеринария тармагында мен орун басар болуп иштеп жүргөндө дагы ИАСтин алкагында өзүңүздөр билесиз, бизге запрет коюп койбоду кээ бир биздин айыл чарба продуктыларын чыгарганда. Ошондо мен өзүм да ошо кийлигишип барып ветеринардык лабораторияларды карап көрүп, ИАСтин талаптарына ылайык келгендей кылып, акча каражатын дагы ошондо бөлдүртүп, койдуртуп бергем да. Дагы эле маселе бар, бул жерге дагы кошумча акча каражаты керек болсо, лаборатория керек болсо, биз бөлүп беребиз, курабыз муну. Камила Абдразаковна, жасайм, бир убада берип эле кетип атат деп атасыз. Айтылган, жасай турган жумуштарды мен айтып атам, аларды жасайбыз. Эми убакыт көрсөтөт. Анан жасабай жумуштарды жок дегендер мен сиздерге ачык эле айтып турам. Муну жасай албайм, муну кылбайм деп ачык эле айтып турам аны. Убакыт көрсөтөт эми. Мисалы, Лейлек районунда ветеринардык лабораторияны алалы өтө акыбалы оор абалда. Мен Бакыт Эргешевичке да айттым эле бул маселени. Ушуну бир карап бериңиз. Анан Разаков шаары деп Разаковдун атын койдук. Бирок шаарга окшобойт ал жер. Көп кабаттуу үйдөн жок дегенде 5ти салып бере аласыңарбы? Жерибиз даяр турат Разаков шаарына.
Ушуну колго албайсызбы? Мамлекеттик Эгер иштеп турсаңыз. мамлекеттик ипотекалык компания боюнча биз улантабыз. Акча каражаттарын республикалык бюджеттен дагы башка эл аралык финансылык уюмдардан дагы тартабыз. Бул жерге Сауыт өнүктүрүү фондусу менен дагы сүйлөшүүлөрдү мен дагы бекемирээк жүргүзөм. Разаков шаарына жер бөлүнгөн болсо, биз курууга даярбыз. Жери даяр да. Анан муногу Россияда мигранттардын абалы өтө оор. Турцияга бардык. Турцияда дагы өтө оор экен абал. Депортация тынымсыз. Документи жок, кыргыздар көчөгө да чыга албай калды. Ушул маселени караңыз МИД аркылуу, карабасаңар болбойт. Элибиздин тагдыры оор эле ал жакта дагы. Ушул маселени колго ала аласызбы? Миграция маселелерин карап чыгайын мен муну. Рахмат.